Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Hyundai Sonata New Rise сатылууда, 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, заводской газ, 5 муундагы. 10 күндөй болуп калды Кыргызстанга алып келгенине. Баасын башында эле айта кетейин: 11 700 доллар. Базар баасынан мындай ээси арзан эле кылып айтып атат, акча керек деп атат. Парктроник датчиктери, камера. Дөңгөлөктөрү төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы абалда, өзүнүн оригинал куюлган жестеринде. Автокловер деген ушундай ветровик, корейский оригиналы. Туманниктери бар, LED туманниктер. Ближний линзада. Салонун өтөлү, электро күзгүлөр жыюлуу баскычы менен кошо айдоочуда авто режим менен айнеги көтөрүлүп түшүрүлөт жана айнектердин блокировкаларынын баскычы бар. Комплектация жакшы, мына электро жылдыргычтарда баары тең электроникасы иштейт. Кожасы дагы бүтүн, көбүнчөсү айдоочу жакта, могу жактарда жабыркайт. Антизанос, корректировка фар үч режимде, мультируль, монитор. Айдоочуда отургучунда жылытуу жана вентиляциясы бар, үч позицияда. Кондиционери аябай жакшы иштейт экен. USB, AUX разъемдору мультимедиасына жана 12 вольт розетка. Анда кожаный чыканак тирегич бокс менен кошо кыйла кенен. Бул жакта дагы подстаканниктер, экоактив баскычы. Арка тарабын өтө берели эми. Ушундай поликтерде аябай салону таза. 12 вольт розетка дагы бар. Ачкычтан дагы багажникти ачса болот аралыктан. Газы 85 литрге. Ошо 5 муунда дедик, аябай коопсуздуу, жакшы. Запаскасы да толук кандуу, мына органайзери турат. Баардык каражаттар өз ордунда. Анан мынакей казанды дагы бүтүн. Дублирующий стоп сигналы бул жакта жайгашкан. Мынакей моторный отсек жагы, бул жагы да мынакей таптаза. Лонжерондору бул жагы бүтүн, бул жагы дагы бүтүн. Чашкалары заводской герметикте, мындай газовый упорлордо. Анан теплоизоляция жана резина заводской өз ордунда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаа жөнүндө маалымат бере кеттик, сырткы ички абалын көрсөтүп, опцияларын айтып кеттик. Комплектация дагы жакшы. Мына көрсөткөндөгүдөй, баасын дагы бир кайталайлы: 11 700 доллар, шашылыш түрдө сатылат, бир гана нак акчага. Унаа баардык тарабынан, техникалык жагынан дагы, документтер жагынан да баардыгы так. Анда унааны Ош шаарында болот айтмакчы. Ээсинин байланыш номерин айтайлы: 0700 88 98 06, WhatsAppтагы бар. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.